Кыргыз Республикасынын президенттигине талапкер Сооронбай Жээнбеков, Жогорку Кеңештин мурдагы депутаты журналист Кабай Карабековту жана 24 KG маалымат агенттигин сотко берди. Бул тууралуу талапкердин шайлоо штабынан кабарлашкандыгын жалпыга маалымдоо каражаттары жазып чыгышты. Маалыматка таянсак, Сооронбай Жээнбеков ар намысын, кадыр баркын, ишкердик беделин коргоо жана моралдык чыгым өндүрүү өтүнүчү менен 20-сентябрда Кабай Карабеков жана 24 KG маалымат агенттигинин үстүнө Бишкек Свердлов райондук сотуна арыз жазган. Кабай Карабеков жазган макала 11-сентябрда 24 KG сайтында орус тилинде. Сочиге иш сапар, мураскор эмнеси менен мыкты экендигин Кремльге кайра түшүндүрөбү деп аталат. Анда Москва тарапты агайны Жээнбековтордун радикалдуу араб уюмдары менен тыгыз байланышы бар болушу мүмкүн деп кыргыз жана орус атайын кызматтарын берген маалыматты тычын алып жаткандыгы тууралуу жазылган. Жээнбеков бул маалымат чындыкка дал келбей тургандыгын айтып, аталган сайт макаланын жокко чыгаруусун соттон суранууда. Ошондой эле Кабай Карабеков менен 24 KG маалымат агенттигинин ар бирине 5 миллион сомдон өндүрүүнү талап кылды. Бул боюнча 24 KG агенттиги Сооронбай Жээнбековдун шайлоо штабынын суранычы менен сотко арыз жазганга чейин эле сайттан алып салышкандыгын маалымат булактары билдиришкен.